Бешинчи микрофон. Бүтүн Кыргызстан Мадумаров. Макул, бербей койдуңар, эмне болот? Камчынын ушул жерде бүт кыйкырган, жала жапкан сөздөрү калат дагы, Мадумаровдун үнү чыкпай калат, ошондойбу? Биринчиден, мен сизге кыйкырган жокмун, мен камчы эмесмин сизге. Кандай кылабыз? Знаете. Мен уятсыз деп, тартипсиз деп айта элекмин, азыр чыкканда айтам мен. Айтасыз. Эмне кыласыз, кандай болот ана, Талант Тудумаевич? Мен сизге сүйлөп аткан жокмун. Суроого жазылды, урматтуу Адахан Кимсанбаевич. Суроого эмес, мен биринчи болуп кол көтөрбөдүмбү? Раз ушундай болуп чыккандан кийин сөз бериңиз деп. Сөз беребиз, албетте. 2 мүнөт. Ошондуктан азыраак сүйлөш керек, тилим бар деп эле сүйлөй бербестен. Жооп бересиз баардыгына. Жакшы, рахмат. Колуңду кезебеген, колуңду сындырып коем. Колуңду сындырып коем, биринчиден. Экинчиден, жакшы, мына өткөндө, урматтуу депутаттар, тиги эме бербей, согласие бербей камалбай калдың. Эгер мен генпрокурор болгондо, давно камалат болчу. Тартипти сактаңыздар, Камчы. Еще не поздно. Тартипти сактаңыздар. Регламент менен, мыйзам менен иш алып барсак. Ар бир жерде өзүнүн эрежеси бар. Так, извините, пожалуйста, мага бир сөз берип коюңузчу, көрсөтөм деген айтып коеюн, уруксат берсеңиз. Урматтуу депутаттар, бул кишини көрсөтөм дегенде жөн бар. Себеби бизде толук оперативдүү маалыматтар бар. Булар мамлекетте чаң тополоң уюштуруп туруп, мамлекетте бийликти алмаштырууга аракет кылып атат. Мен айтып коеюн, мамлекеттеги бийликти сиз эч качан алмаштыра албайсыз. Бул бир. Так, бир туугандарыңыз, ошол эле Абдусаттар жана башкалар чогулуп алып туруп, жакында Адахан Кимсанбаевич, Адахан акабыз бийликке келет, биз буларды көрсөтөбүз деп отургандардын баардык оперативдик жумуштар жүрүп атат. Жакында бир тууганыңызды камасак, ушул иштер боюнча дагы кыйкырып чыгасыз. Ошондо эч нерсени көрсөтө албайсыз. Сиз көрсөтө турган адамдар өтүп кеткен уже. Хорошо? Рахмат. Бешинчи микрофон, процедурный. Талант Турдумович, келген кишилердин микрофону эмне, тынымсыз иштеп турабы? Же Ташиевке өзгөчөбү? Эгерде ошондойлор болгон болсо, бүтүндөй барып алып барып, могу жерде бир жаман адат пайда болду азыр бийликте. Аябай көрүнгөн кишини сабап кыйкырып коет, КТРЛтерден сайратат, аймак деген, регион дегени бар, сайратат. Ал заманыңыз да өткөн. Эгерде мына ушундай болуп көрсөтөбүз деген болсо деп, сөздү бурмалабагыла, силер сөздү түшүнбөйсүңөр. Ал сөзгө түшүнүш үчүн дагы көптөгөн жылдар керек. Билип атабыз сизди билимдүү экениңизди. Сиз Түшүнгөнүңдү көрүп атам, бир да айта албайсың. Сиз мамлекет үчүн бир да жакшы. Мына ушул жерде айтып атасыз. Бүт баарына крышовать этти деп. Крыша болуп аткандардын бүтүндөй барып четинен кама. Четинен кама, мен кол чабам. Сени кошуп камайбыз жакында. Колдон келбейт. Колдон келбейт. Колдон келген барып калганың эсиңден чыгып калды. Колдон келген ишти айткылачы, айланайын. Колдон келген ишти айткылачы. Көрөбүз колдон келбеген. Кайма айтышпасаңар. Кайма көнгөн экенсиңер, көнгөн экенсиңер, көрүнгөнгө там кыйкырып. Переворот кылыштын алдында өзүң жок болосуң. Мен Ак үйдөн секирген эмесмин, переворот кылам деп. Мен конституциядан чыккан эмесмин. Переворотту силер кылгансыңар, силер жооп бересиңер. Сен да жооп бересиң. Табло менен кетели, урматтуу коллегалар. Процедурный, үчүнчү микрофон. Урматтуу төрага, биз күн тийген жердин күкүгү болбошубуз керек. Ушул жерде бул дагы биздин арабызда отурган депутат. Макул, кимге кандай мамилеси бар экенин ал өзү чечишип алат. Бирок жооп берейин, микрофонго чыгайын, мен дагы айтайын деген сөзүн мен кайрадан бир ирет добушка коюуңузду өтүнөм. Мадумаров дагы адам, бул дагы депутат. Ушул жерде баарыбыз отуруп, Мадумаровдун тилин кесип сүйлөтпөй коюуга биз себепкер болбошубуз керек, урматтуу депутаттар. Мен сунушка коем, дагы бир жолу 10 мүнөт чыгып сүйлөп койсун, айтып койсун, башка эмне маселе? Калыс бололу. Урматтуу коллегалар, депутаттан сунуш келип чыгып атат. Кайрадан аталган маселеге кайрып келүү жөнүндө добушка коем, добуш бериңиздер.